Arvağınızdar, biz sizde sağındık. Deputat Balbak Tülebayev bugün jeyinde Kızıktay kayırılığı jasadı. Kızıktay degenim al transport ministerin görelekmin. Gelip ketse bolot ele, biz sizde ayabay sağındık deydi. Naureki Çöngemin Uluttuk Parkı'nda bir 10 ocaktın ayıl var. Hem oşonun yolun görsöğünüz hem jürüğünüz düşöt. İlgeri biz İstanbul'da okup jürgende Atenevizge kaç yazdık ele. Ata ene kandaysız bizdi sağındık. Jakında jolugabız dep. Jolukkanıbız bir jılda örgelebiz. Bul minister transporttun familiyasında gu bilbeyim. Öngünde görgön jokpuz. Urmattuu minister transport ministri biz sizdi sağındık. Jogorku kengeşke gelip bir öngüňizdi körgözüp koysoňuz jakşy bolat ele. Biz sizde ayabay sağındık. Bu siz varsız mı joksuz mu? Jemde kat jazalı bu, kanday kılalı bu? Tillayevden başka hiç kim bilmeydi. Tillayev baykuş yetişmeydi. Balbak Baykemele emes, hazır transport ministerin biz de bilbeyiz. Görse bu kişi eken. Osoyev Erkinbek. Minister mırza, sağınpay emi barıp ketiniz. Sen dağın beni sağınganda, kanatsız uçun gelebi. Бул эле министр эмес, далайы депутаттарды сагынтаткан. Анткени Садыр Жапаров мындан бир нече ай мурун министрлерди чакыра бербегиле деп депутаттарга кайрылган эле. Андан бери министрлер орун басарларын эле жиберип коёт. Мындан улам мурдагы күнү такыр компетенттүү эмес орун басарлар келип атат деп депутат Султанбай Жигитов айыл чарба министринин орун басарын залдан кууп чыгууну талап кылган эле. Я его критикую за его некомпетентность, за то, что он не может... Что за поведение? Аманхан Батырбекович, пожалуйста, выведите его отсюда. Регламент коллеги, я вас прошу, выведите отсюда, я требую это, в конце концов. Чыгып кетсин берден. Келбесин экинчи бияка. Он некомпетентный просто. Бүгүнкү жыйында болсо Балбак Төлөбаев транспорт министрин эле эмес, чындап башка министрлерди, министрлер кабинетинин төрагасын баш болуп дагы сагынганын айтты. Biz gevir ministerlerde ayabay sağındık Almazbek Akınjanovich. Buyur basın sağındık. Uşu bir gelip koyso bizge. Bir gelip bir öngün körgözüp koyso. Bir gelip ketçe oşçaka devri dayılıbı jeyin. Ne kılabız, kanday kılabız. Bir jogorku kengeşke bir gelip ketse uşu görsök. Anam uşu burgoy göylerdi çeçe alsak. Yani biz dile prezidenti uzda kalız. Çakırbağla da vatasınlar. Çakırbayla koyolu. Бирок ГДГ'de bir öngün görüp koyboylu Almazbek Akınjanovich. Bu bar mı bu? Kabinet ministrinin tili öngünü unutup baratabız familiyası Japarov Akılbek. Bu min transta başa görülük mi? Buyur basın. Hem karganabız bu. Sağınıç temasın ulay, köptön beri görünbey çet ölkөгө çıkıp ketken salamattık saktoo ministri Alımkadır Beşeналиев Kırgızstan'a geliptir. Al jergilüktü basılmalarının birine mayek berip, Isıkkölgө altın balalık borborunun kuruluşuna getip aratkanın aytıptır. Ал эми жумуштан алам деген баягы министр иштен кетсин деп маалымат жыйын өткөргөн орун басарларын кетирбей турганын билдирди. Менин укугум жок, бул министрлер кабинетинин укугу деп. Тоис Акылбек Жапаровтун. Өзүмдү кармай албай барып кызды уруп салдым. Al kılganım bir tura mes boldu. Bulayım mugalim okuuçu kızdı savagan dep 2 günden beri talkuu jaratıp jatkan videodogu mugalim. Jergilüktü kanaldardın birine okuya boyunca özünün versiyasını aytıp beriptir. Özüňizdör körgöndöy okuuçu kızdı urganın moyundap, kızdın kayaşa süylöp, kayım aytışuular uçurunda özün özü karmay albay kalganın bildirdi. Kadimki deyli kündögüdöy sabagıma girdim. Baldar menen salamdaşıp, jurnalda açıp, балдарды жок деп сабак башталды. Сабак башталганда ошол сабактын башында эле ошол Надирбекова Асима деген кыз аркаңкы партада отурат болчу. Ал кыз телефон кармап олтуруптур. Мындай сабакка көңүл бурбай телефон менен алаксып отурду. Ага кошулуп бир топ балдар дагы алаксып ошол телефонго үйүлүп кетишти. Мен эскертүү бердим. Асима телефонуңду сал. Сабак башталды. Сабакка көңүл буралы деп мен эскертүү бердим. Биринчи эскертүү бердим, экинчи жолдо бердим. Кайра эле сабакка көңүл бурай, ары бери карап сүйлөй беришти. Андан кийин мен сабагымды уланттым. Балдарга тапшырма берип, тапшырмамды улантып, тема менен тааныштырып, балдардан тапшырма сурадым. Ага болбой эле ызычуу болуп сүйлөй беришти. Анан мен ага
дагы кайрылдым. Тарбиялык маанеде койгулаган тип сүйлөшпөгүлү, сабак өтөйлү, нормальный сабак окуйлук деп айтканында эле ал кыз мага каша сүйлөп баштады. Ал окуучу ушундай ушундай биз өзүбүз билебиз, мен сабакка кандай эметишти өзүм билем деп ушинтип мага каршы сөздөрдү айтып баштады. Мен да ачуум келип тарбияга чакырдым. Кой антпегиле, антпегиле, андай кылганыңар болбойт деп бир азга чейин ушундай конфликтке бардык айтышып. Андан кийин мен кайрадан сабагымды уланттым. Ага чейин эле бул жак биринчи катарда, биринчи партада менин кызым отурат. Ал бүгүнкү Хадича деген кыз 3-чү рядда 4-чү партада отурган кыз болчу. Мен аны байкап кое калыпмын. Ал менин кызым жакка өтүптүр. Мен анын точносун билбейм кандай болгонун. Экөө кайра бул жакка кыз баратып, экөө урушуп кетишти, мынтип айтышып кетишти. Ал кыздын үнү катуураак чыгып калганда мен аны байкап калдым. Хадича, силерге эмне болду? Азыр эле Асяманы баспадык беле. Сага эмне болду десем, ал кыз ошол жерден эле мага ответ берип кетти. Кысыңыз мага тийишип атат. Кызыңызды кой деңиз, кызыңызды басып алыңыз деген мындай аябай токтобой толтура сөздөр болуп кетти. Ал тууралуу экинчи видеодон да чыгыптыр. Ошентип мен ордумда отурам, кыйлага чейин айтышып конфликтке бардык. Ошол убакта мен ачуум келип кетти, аябай ачуум келип. Сабакка киргенден баштап эле балдар менен конфликтке барып, аябай көптөп балдар мындай ызы чуу болуп кеткен үчүн өзүмдү кармай албай барып кызды уруп салдым. Ал кылганым бирок туура эмес болду. Мен ошол тууралуу дагы ошол күнү эле кыздын ата энесинен дагы кечирим сурап, бүт бардыгын кечирим сурап сүйлөшкөнбүз ал эже менен. Ал эже дагы кечирип өз ара сүйлөшкөнбүз, кызы менен дагы сүйлөштүк, баардыгын чечишип алганбыз, сүйлөшүп жакшынакай болуп эле ал күн өттү. Андан эртеси күн да сабак болду. Ал кыз жакшынакай сабакка келди, сабак өттүк, окуу уланды. Үчүнчү күнү ушул видео таркады. Кечээ мугалим кызды сабап жатат деген видео желдей тарап, кызуу талкууну жараткан эле. Бул видеону көргөндөр экиге бөлүндү. Мугалимди жеткирди да деп бир тарап айтса, экинчи тарап зомбулук көрсөткөн эжейди жазага тартуу керек деп чыгышкан. Айрым активисттер ал гана эмес, омбудсмен да кайрылуу кылып, мугалим менен кошо директорду дагы жазага тартууну талап кылган. А бул видеодо болсо окуя эмнеден башталганын көрүүгө болот. Муну берки ур токмок тартылган бөлүгү тарап резонанс жараткандан кийин чыкты. Менимче айып эки тарапта тең бар. Билим берүү министри мындай окуялар көп болуп жатканын айтып, үйдөгү тарбиянын аздыгын белгилеген. Ошол эле учурда мугалим кол көтөрбөй ата эне менен иштеши керектигин айтып. Бул окуялардан кийин мугалим иштен айдалды. Бул туурасында Сузак райондук билим берүү башкармалыгынан билдиришти. Ал эми кыз ооруканада жатканы кабарланды. Кыз окуя тууралуу журналисттердин суроолоруна жооп берип, өзүнүн версиясын айтып берген. Кызым менен сөккөн болчу, анан эжеке кызыңыз тыйып койгончу мен сөгүп атат десем,
эжеке мен сволош деп кыйкырып кетти. Аны эжеке өзүнө карап сүрөм десем, өзүмдү эле түшүнбөй калдым, келип уруп салды. Анан ошол сабак бүтөрдү, мени директор кап кирди. Завучкачы. Анан завучка болгонду айтам десем, өзүмө бир чап мен шкафка түртүп жатты эжекечи. Завучтун бөлмөсүндө дагы. Кайсы жерден урду? Башыма урду көп жолу. Баш эмне деп чыгып? Баш ошол бир бала мага тийишкен болчу да класстачы, карандашым алып алып. Анан ошону алганы барсам, сен эмне бул жака келатасың деп кызы сөктү мени. Анан ошол эжеке айттым, эжеке кызыңы сөгөн да тыйып коюң десем, сволош деди. Анан ошол сволош дегенден кийин эжеке өзү карап сүйлөң десем, үй бүлөм асылып кетти да. Анан эжеке үй бүлөмө эмне асылып атасыз десем, бул жагын түшүнбөй калдым, келип эле уруп салды. Өзүм кандай сезип атасың? Өзүмө кече начар сезген болчумун, бүгүн кичине жакшы. Эми бул окуяны жөн эле койсоңор болмок, ушунча чыгарбай дешиңер мүмкүн. Бирок мындай нерселер коомдо айтылып турушу керек. Дал ушул окуядан кийин кимдир бирөө сөзсүз сабак алат. Мугалим мугалимдей, окуучу окуучудай болсо деген эле тилек. Кыргыз-казак чек арасында мындан ары жүк ташуучу унаалардын тыгыны болбойт. Бул тууралуу бүгүн биздин президент Садыр Жапаров менен казак президенти Касым Жомарт Токаевдин жолугушуусунда макулдашылганы кабарланды. Эми көрө жатарбыз, жакында мөмө жемиштерибиз бышып сыртка чыгарыла баштаганда кошуналар кандай мамиле кылаарын. Живем, уедем, посмотрим. Ооба, көрө жатарбыз. Белгилей кетсем, бүгүн Бишкекте казак президенти иш сапары менен жүрөт. Ал сапарынын алкагында Евразиялык биримдиктин президенттеринин онлайн жыйынына катышат. Эмнеге онлайн? Анткени биримдик өлкө жетекчилери Бишкекке чогулуп эртең жыйын өткөрүшмөк. Бирок бизге белгисиз себептерден улам көп президенттер келбей, жыйынды онлайн өткөрүү чечилген. Башка кабарлардан. Бишкектеги жол кайгуу кызматынын айыпуна токтотуучу жайында өрт чыкты. Өрттүн кесепетинде 4 автоуна күйүп кетти. Бишкектин Гоголь-Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги мурдагы борбордук мечит бузулат. Бул тууралуу мусулмандар дин башкармалыгы билдирет. Маалыматка караганда анын ордуна башка мечит салынат. Анын аймагында тарыхый имарат бар. Ал калат дейт муфтият. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Саламатта туруңуздар.